Assalamu alaikum урматтуу көкбөрү көрөрмандары. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнө карата Ошто көкбөрү боюнча президенттин кубогу бүгүн жыйынтыкталды. 31 августта көкбөрү боюнча 2 оюн болду. Биринчи жана жогорку лиганын финалдык оюндары болуп өттү. Бул чыгарылышта биринчи лигада ким чемпион болду? Достук клубу жергиликтүү көрөрмандардын алдында ынтымактан реванш ала алдыбы? Көрөрмандар калыска жана оюнчуларга кол көтөрүштүбү? Ушул жана башка суроолорго жооп беребиз. Бул турнирде биринчи лигада болгону 2 гана команда катышты. Ошол себептен ал командалар дароо финалда күч сынашты. Барына чексиз. Эмнелерге? Барына. Мессенджерлерге, социалдык тармактарга, чалууларга, фильмдерге, сериалдарга, телеканалдарга. 4 жумага 550 сом. Шашылгыла, барыбыз кошулабыз. Переходи на О. Барына чексиз. Өзгөл менен Каракулжанын оюну кызыктуу жүрүп, анын жыйынтыгында Каракулжа 3-1 эсебинде атаандаштан күчтүү болуп чемпион аталды. Каракулжа 9 майдагы мелдеште 2-чи лигада чемпион болгон. Мына минтип бул команда кыска аралыкта жогорку лигага чейин секире алды. Бул команда күчтүү дөша командаларга тең келе алабы? Ой пикир калтырыңыз. Күндүн аягында көрөрмандар күткөн Эл Классико орун алды. Тактап айтканда жогорку лиганын финалында Ынтымак менен Достук командалары ойношту. Беттештин 2-чи мүнөтүндө Достуктун улакчысы Эмирлан Жеңишбеков капталдан келип катуу урдурган үчүн айып мамыга кетти. Bir oyuncuga көп ойногон Ынтымак жаралган мүмкүнчүлүктү колдон кетирбей эсепти ачты. Салымдын автору Өмүрбек Эсенуулу. 2-чи таймдын 6-чы мүнөтүндө Манас Ниязов жерден улакты эңип алып, түз эле атаандаштын тайгазанында кирип барып, улакты таамай ыргытты. Эсеп 1-1. 3-чү таймдын 2-чи мүнөтүндө Өмүрбек Эсенуулу жерден улакты кайрадан алып, гер паргымагы менен шамалдай сызып барып, коргоочулардын тоскоолдуктарына карабай салым салганга жетишти. 3-чү таймдын калган убактысында Достук жооптук салымды сала алган жок. Ошентип оюн 2-1 эсебинде Ынтымактын жеңиши менен аяктап, Достук кайрадан жеңил узасын тартып калды. Оюндан кийин Төлөйкөн ат майданында ызычуу башталып, көрөрмандар ат майданга агылып кирип барып, калыстарга жана Ынтымактын оюнчуларына каршылык көрсөтүштү. Бул ызычуудан оюндун калысы Нургазы Бурбиев жана Ынтымактын чабуулчусу Өмүрбек Эсенуулу жаракат алып калгандай болду. Байге жөнүндө сөз кылсак, 3-чү орунду алган Жаштык 250 миң, 2-чи орунду алган Достук 500 миң сом акчалай сыйлыкка ээ болду. Ал эми Ынтымакка 1 миллион сом берилди. Жеке сыйлыктарга токтолсок, Ынтымактын капитаны коргоочу Жоки Орозбаев мыкты оюнчу наамын алды. Менимче татыктуу, буга чейин коргоочуларга эмнеге маани бербейсиңер деген сындарга Көкбөрү Федерациясы жооп кайтарды окшойт. Ал эми мыкты ат Достуктун шахмат таргымагы болду. Бул жакта болсо өзгөрүү жок. 2-чи орунду алган командадан тандалды. Аватар кайрадан байгеси жок калды. Урматтуу көрөрмандар, бул турнир тууралуу Ынтымактын жеңиши, Достуктун утулушу жана көрөрмандардын кылыктарына ой пикир калтырыңыздар.